Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге дагы мына ушундай сатыла турган Lexus ES 300 үлгүсүндөгү автоунааны көргөзмөкчүбүз. Унаанын чыгарылган жылы 2019, 2.5 объемдо, гибрид. Аябай экономичный дейт. Унаа Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кореец болуп калат. Ээсинин айтымы боюнча, унаа 95% родной окрас. Мынакей, достор, унаа ушундай күмүш түстө, аябай жакшы абалда экен. Бул тарабынан дагы көргөзүп коеюн. Эми ички салонуна өтөлү. Ички салону дагы өзгөчө экен, аябай ачык түстө. Бул унаада жок нерсенин баары бар экен, достор. Бул жанагындай мышкасы, мышка менен башкарсаңыздар болот. Комплектациясы аябай жакшы, кожалары бүтүн, эч кандай айрылган тытылган жери жок. Эки тарабында тең электрический жылдыргычтар да. Бул арткы салондун көрүнүшү, аябай таза, тыкан. Мынакей, достор, ушул унаа сатууга чыкты. Унаа Ош шаарында болот. 2019-жылкы, 2.5 объемдо, гибрид, кореец. Унаанын айтылыш баасы 24 000 доллар, сүйлөшүү жолу бар. Ээсинин номерин экрандын алдына жазып койдук, байланыша бересиздер.